Ал эми кимде ким адамдардын улуусу болгусу келсе, иши дайыма оңолуп жүрүшүн кааласа, анда эмне экен? Үстүңкү кол болсун дайыма, бирок ылдыйкы сурай турган кол болбосун. Мына ушундай садака бере турган болсун ар бир киши. Аракет кылгыла садака бергенге. Бул нерседе стимул бар. Мен дайыма айтып берем да, мында чоң бир стимул бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Берүүчү болгула, алуучу болбогула» деген чоң стимул бар. Бул аракетте болгула, колуңардан келишинче иштегиле, бергиле. Мындай бизнесмен болосуңбу же болбосо ишиң оңолуп келе турган, мындай алдыга аракет кылып жүткүнө турган болгула деген эле сөз. Эч качан алды болуп келе, «Мага бер, бер» деп муктаж боло тургандын арасында кошулуп калбагыла деген сөз. Субханалла, пайгамбар өзү кичинекей сөз менен бизди үйрөтүп койгон. Дүйнөнү таштап коюш, эчтеке кылбай коюш, кудай берет деп жатып алыш — бул мусулмандык эмес. Биз аракет кылып туруп, кудай эмне берсе, ошону кудай берди деп айтабыз. Өзүң керек эшекче иштеп таап туруп, анан «Ух» деп, кудайга шүгүр деп айтабыз, кудай берди деп айтабыз. Мына ошону айтат.